Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлигинин аппаратынын кызматкерлеринин 30% гана жумушка чыгууда. Бул тууралуу 30-июнда министрдин орун басары Мадамин Каратаев коронавирус боюнча онлайн брифингде билдирди. Анын айтымында көп медицина кызматкерлери, дарыгерлер ооруп, саламаттык сактоо министрлигинин аппаратында да 30% иштеп жатат. Андан тышкары ооруп жүргөндөр көп болууда. Аларды биз аралыктан иштегиле чыкпагыла деп жатабыз деди. Соңку 1 сутка ичинде өлкөдө коронавирус жуккан 47 медицина кызматкери жан катталды. Алардын 33'ü Бишкекте, 7'ü Талас облусунда, 4'ü Ысык Көл облусунда, 2'ü Нарын облусунда, 1'ü Чүй облусунда катталган. İçki İşler Ministerliğinin Ош шаары жана облус боюнча медицина кызматынын дарыгери Жамал Тазабекова коронавирустан көз жумду. Бул тууралуу маалыматты шаардык штабтын башчысы Кыялбек Ташболотов тастыктады. Бүгүн түнү саат 12'den өткөндөн кийин каза болуп калды. Бизге 22-июнда келген 8 күн дарыланды, бирок жакшы боло албады, деди Ташболотов. Ал былтыр Кыргыз Республикасы медицина кызматынын мыкты кызматкери деген наамын алган. Маркум аталган ооруканада 38 жылдан бери эмгектенип келген. Ал 71 жашта болчу. Өткөн суткада акча медициналык жардам көрсөтүү борборуна бишкектиктерден 5058 чалуу келип түшкөн. Бул тууралуу шаардык саламаттык сактоо башкармалыгы билдирди. Белгилүү болгондой, ыкчам жардам үчүн 994 жаран кайрылган, 381 чыгуу болуп, алардын ичинен 77 жаран шаардын ооруканаларына жаткырылган. Ал эми 468 адамга кеп кеңеш берилген. Коронавирус илдетине байланыштуу өзгөчө абал режими азырынча киргизилбейт. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында билдирди. Мамлекет башчы коронавирустун жайылышына массалык иш-чаралар себеп болуп жатканын айтып, республикалык штаб тойлорду өткөрүүгө расмий тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жеткенин айтты. Айрым мекендештерибиз, атканминерлер массалык иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Бардык бийлик бутактары биригип, жалпы эл коронавирус илдетин ооздуктоого күч аракетин жумшап жатса, эч кимди көзгө илбей, той өткөргөндөргө уятсый, элди сыйлоо деген сезимдери болбогону өкүндүрөт. Акыркы убакта дал ушул иш-чаралардан инфекция жугузгандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб жергиликтүү бийлик мындай жоосунсуз жоруктарды көрмөксөн, укмаксан болгонго акыңар жок. Тиешелүү талаптарды сактабагандардын баарына чара көрүлүшү керек, деди Жээнбеков. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 8298 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 267 учур катталган. Ал эми 167 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылса, 2 бейтап каза болгон. Өзбекстанда карантин 1 августка чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Казакстанда сутка ичинде коронавирус жуктурган 1495 учур катталды. Анын ичинен 1003 жаранда оорунун белгилери байкалган эмес. Бул тууралуу Tengrinews Казак сайты жазып чыкты. Ал эми коронавирусту жалпы 21819 адам жуктурган. Алардын 13008 адам айыкса, 188'e каза болуп калган. Ал эми 17641 адамда оорунун белгилери байкалган эмес. Айрым мамлекеттерде эпидемиологиялык абал жакшырганына карабастан дүйнөдө COVID-19 инфекциясы өтө тездик менен жайылууда. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башкы директору билдиргенин РИА Новости жазды. Ал эл аралык уюм 30-июнда Кытайда өпкөнү жабырткан оорунун белгисиз түрүнүн очогу чыкканы тууралуу маалымат алганына жарым жыл толгонун билдирген. 6 ай ичинде оору жуктургандардын саны 10 миллионго жетип, 500 миң адам каза болгондугун кошумчалаган. Буга чейин дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы дүйнө пандемиянын кооптуу жаңы фазасына өткөндүгүн билдирген. Анын айтымында бул адамдардын үйдө отура бергенден тажап же жумуш издеп сыртка көп чыгып жаткандыгы менен байланыштуу. Бул учурда вирус мизин кайтар элек болчу. Германияда Amazon компаниясынын логистикалык 6 борборунун кызматкерлери COVID-19'dan улам иш таштады. Бул туурасында Россия 24 телеканалы билдирди. Анда ишканадагы кызматкерлердин 30-40'ка жакынынан коронавирус табылып, ал эми жетекчилик кандайдыр бир чараларды көрүүдөн баш тартканы айтылган. Кызматкерлер компания адамдардын ден соолугун эмес, келешени биринчи орунга коюп жатат деген пикирин Reuters агенттигине билдиришкен. Иш таштоо жакшы иш жана бекем ден соолук үчүн деген урандын алдында өтүп, анын дагы 2 суткага созулары айтылууда.
Бишкекте автоуна сүзүп кеткен эки велосипедчинин бири мүрт кеткенин Чүй облустук жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Кырсык бүгүн саат 10:40 катталган. Велосипедчиндердин бири ошол жерде каза болуп, экинчиси оор абалда ооруканага жеткирилген. Кырсыкка себеп болгон Audi S4 унаасынын айдоочусу кармалган. Мен шайлоону адилет өткөрүүнү бардык партияларга бирдей шарт түзүүнү келе жаткан учурдун эң актуалдуу маселеси деп эсептейм деп билдирди президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн парламентте сөз сүйлөп жатып. Ажо бардык партияларга карата бирдей шарттар түзүлөт деп ишендирди. Эл арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр. Ошол партияга баланча мандат алып берет экен деген сөздөрдү угуп жатам. Партия жалпы коомдун бир гана бөлүгү. Мен кандайдыр бир партияга эмес, жалпы элге кызмат кылуу үчүн шайлангам. Кимдир бирөө менен адам катары адамгерчилик мамилем болушу мүмкүн. Бирок президент катары эч кимге моралдык да, материалдык да карызым жок. Менин тирегим эл. Кайсы бир партияга эмес, элиме таянам, деди Жээнбеков. Жогорку кеңештин депутаттары ишин жыйынтыктап каникулга тарады. Төрөга Дастан Жумабеков 2019-2020 жылдагы сессиялык мезгилде парламент тарабынан 136 мыйзам, 614 токтом кабылданганын билдирди. Ошондой эле жарандардын 15372 кайрылуусу каралып, шайлоочулар менен 29000ден ашуун жолугушуулар өткөрүлгөнүн айтты. Андан соң ал жогорку кеңештин 6-чы чакырылыштын 7-чи сессиясын жабык деп жарыялады. Каникулга тараган депутаттар 1-чи сентябрда кайрадан ишин жандантып, шайлоого 25 күн убакыт калганга чейин иштешет. Таажи вирусу жуккандан кийин 14 күн аралыгында билинери адистер тарабынан айтылган. Ошондуктан дагы катнашта болгондор 14 күндүк карантинге алынышууда. Эми ой жүгүртүп көрөлү. 25 майдан тарта коомдук транспорттор 1 июндан тарта кечи автобустар иштей баштаган. Андагы санитардык эреже талаптар 1 күндөн тарта эле эстен чыккандыгын чагылдырганбыз. Толук 14 күндөн кийин, тактап айтканда 14 июнда бир күндө 78 адам вирус жуктурду. Илдет өлкөгө кирип келгенден бери мынчалык көрсөткүч болбогондуктан рекорд деп эсептелинген. Бирок андай эмес болуп чыкты. Ошол күндөрдөн тарта оору жуктуруунун көрсөткүчтөрү жаңы бийиктиктерге чыга баштады. Өзүңүздө маска жок ко? Маска таңып. Башка адамдарга эскертүү берип атасызбы? Берип атам. Бир аптадан соң абал курчуду. Эми ооруга чалдыккандар күнүнө 100 эмес 200ден ашты. Бир күндө катталгандардын 98% ооруну кайдан жуктурганы белгисиз болуп чыкты. Мындай шартта эң оболу адам көп байланышта болуп жаткан коомдук транспорттордо гигиеналык эреже, бет кап тагынуу шарттары эстен чыккан болчу. Күнүгө саар менен толгозуп чыгам. Иштебейт го, жөн эле көргөзмөгө койдусуз да. Жок, азыр иштебей калыптыр да, иштеп турган нерсе да. Кичи автобустардын айдоочулары ар бир каттамдын аягында дезинфекцияланат деп ишендирип жатышкан. Жеринде барып көргөнүбүздө маалымат чындыкка дал келбегени анык болду. Көрсө айдоочулар унаанын эшиктерине гана хлор чашып, аны толук дезинфекцияладык деп кутулушат экен. Бул жактарга сепбейсиздерби? Жок, мына жактан сеп атабыз, антисептик менен не кылтат го? Антисептик бар го бияка. Кулар менен алып туруп полдорду жуюбуз. Трапка менен араштырып туруп, мына ручка, мыналарды кичине чачып коебуз бул жерге, бинттерге. Баса белгилеп кетүүчү жагдай оору Бишкек жана Ош шаарларында массалык түрдө катталууда. Ошто шаар ичинде бир күндө 94 адам вирус жуктурган факты аныкталды. Экинчи борбор калада бир күндө 150000 унаа кыймылда болот. Алардан 80000дейи башка облус райондордон кирип чыгып тургандар. Бизден Алай районунан адамдар келет, кайра эле ошо адамдарды алып кетет. Жуктуруп кайра Алайга барып жайы беришиңиздер мүмкүн да ошо. Жоо, биз эме? Бизчи? Алайлыктар келебиз, алайлыктар эле кайра кетет. Бул жагы Баткен областы, Ош областы, Жалал Абад областы жана ошондой эле мына приграничный райондор бар, ошол жакка өтүткан автоунаалар баардыгына эсептеп чыкканда кетете 80000ге жакын автоунаа кирип чыгып атат. Сактаңыздар деп туруп эскертип атабыз эми. Андан башка биз эчтеке деле неме кылбайбыз да. Эскертип санитардык абалды сактаңыздар деп түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Ошондой эле шаар ичинде расмий катталган 20000ден ашык айдоочулар бар. Такси кызматындагыларга 2 адамдан ашык жүргүнчү албоо күн сайын унааны дезинфекциялоо шарттары коюлган менен эстен чыккан. Айрымдар бир жумада бир жолу тазалайбыз дешсе, айрымдар санитардык талаптарга кайдыгер экендиктерин жашырышкан жок. Эч ким текшерген жок. Ал мисалы үчүн Фуркатка барсак келатканыбызда сөзсүз неме менен текшерип өткөрөт. Машинаны канчада бир дезинфекциялайсыз? Машинаны бир аптада бир эле алабыз.
күндөрү айтасыз, чында. Бишкекте демалыш күндөрү коомдук транспорттор токтотулмай болду. Ал эми Ошто ар дүйшөмбү базарлар жабылып дезинфекцияланат. Абал курчуп баратат, кандай катуу чаралар көрүлөт деген сурообузга Ош шаардык мэриясы кайрылуу иретинде жооп берди. Эгерде ошол рейд учурунда, текшерүү учурунда ошондой учурлар катталса, ошол маршруттук каттан линиядан чыгарылып кетет. Эртең дагы рейд болот. Адамдар аны маскасыз жүргүнчүлөр дагы болгон болсо четтетти. Бүгүн Ошто базарлар жабык, тазаланып жаткан менен базар четиндеги күркөөлөр кадимкидей иштеп, элди тейлеп жатышты. Менчик эсептелген бул жайлар качан толук дезинфекция болоору белгисиз. Биз комментарий давайте. Я не разрешала. Жок, негизи дезинфекция болот. Я не буду отвечать. Я не буду отвечать. Извините, можете выйти? Бир да азыр күнүнө бир жок дегенде 200 адам тейлесеңиз керек. Маска, колгап жок иштетесиз го? У нас кез. Негизи бар бу масканыз? Ооба, бар маска. Алып тагып албайсызбы анда? Өзгөчө абал соңуна чыгарды. Дарыгер Калдарбек Абдыраманов уруксат берилгенден кийин эл агымын кайрадан токтотуу кыйын болорун, коомдук жайлар оору жуктуруунун очогуна айланып, ооруканаларда орундук көйгөйү келип чыгарын, дарыгерлер физикалык жактан алсырап калышы мүмкүндүгүн айтып кайрылган эле. Коронавирус менен ойнобош керек. Деги эле оору менен ойнобош керек да. Калай журтка айтып коёюн ошол. Ошондой фейк информация тараткан, атай бири биринен өч алган, бири бирине жаман сөз айткан адамдар болсо эсиңерге келгиле. Кыйынмын деген адамдар ошол коронавирус менен ооруп калып көз жумуп атат алар. Мен кыйынмын деген адамдар, миллиардерлер, миллионерлер көз жумуп калыптыр. Бул оору менен ойнобош керек. Күн сайын сандар азайбай, рекордтук көрсөткүчтөр катталууда. Мындан улам адистер кайрадан чектөө киргизүү зарылчылыгын айтып кулак кагышууда. Роза Акматчан кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.